Ош шаарынын аэропортунда маркум Камчы Көлбаевдин уюшкан кылмыштуу тобунун активдүү мүчөсү кармалды. Ал Таранча кайманаты менен белгилүү. Бул тууралуу улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттен билдиришти. Аталган уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү физикалык зомбулук көрсөтөн деп коркутуу менен Жалал Абад облусунун Чаткал районунун аймагындагы тоокен фирмаларынын жумушчуларына салык салуу аракетин көргөндүгү аныкталды. Учурда ага карата опузалоо фактысы боюнча тиешелүү ыкчам тергөө иш-чаралары жүргүзүлүүдө. Кармалган жаран УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилди.